Буудайдан нан жасалат. Биз буудай талаасына келе жаттык. Сен нандын кайдан пайда болоорун билесиңби? Дүкөндөн алып келет. Дүкөнгө кайдан алып барат? Билбейм. Эмесе угуп тур. Береги буудай саргайып бышат, анан комбайн менен бастырабыз, кампага жөнөтөбүз. Ал жерден тегирменге салдырышат, ун тартылат, ундан нан бышырып, силердин дүкөнгө түшөт. Билдиңби? Билдим. Биздин дүкөнгө нанды жөнөтүп жаткан чоң адам жана анын айылдаштары экенин түшүндүм. Айылдаштары. Буудайдан нан жасалат. Биз буудай талаасына келе жаттык. Сен нандын кайдан пайда болоорун билесиңби? Дүкөндөн алып келет. Дүкөнгө кайдан алып барат? Билбейм. Эмесе угуп тур. Береги буудай саргайып бышат, анан комбайн менен бастырабыз, кампага жөнөтөбүз. Ал жерден тегирменге салдырышат, ун тартылат, ундан нан бышырылып, силердин дүкөнгө түшөт. Билдиңби? Билдим. Биздин дүкөнгө нанды жөнөтүп жаткан чоң атам жана анын айылдаштары экенин түшүндүм. Буудайдан нан жасалат. Ширин, нан кайдан пайда болоорун билесиңби, кайдан келерин? Дүкөнгө алып келет. А дүкөнгө кайдан алып барат? Билбейм. Билбесең, анда эмесе угуп тур. Биринчи буудайды талаага себебиз. Сепкенден кийин ал өсөт буудай болуп, буудай болуп өскөндөн кийин бышат. Бышкандан кийин комбайн менен чабылат. Чапкандан кийин ун болот. Ун болгондон кийин кампага алып барып, анан кийин аны ун кылып тарттырып, аны бышырып, нан кылып бышкандан кийин дүкөндөргө таратат. Түшүндүңбү? Билдим. Билсең гана кайра айтсаң, кандай болот экен? Буудайдан ун жасалат, ундан нан жасалат. Анан дүкөндөргө? Дүкөнгө жиберет. Бышкандан кийин комбайнга чабат экен, э? Түшүндүң да, э? Ооба. Буудайдан нан жасалат. Ширин, нан кайдан пайда болоорун билесиңби, кайдан келерин? Дүкөнгө алып келет. А дүкөнгө кайдан алып барат? Билбейм. Билбесең, анда эмесе угуп тур. Биринчи буудайды талаага себебиз. Сепкенден кийин ал өсөт буудай болуп, буудай болуп өскөндөн кийин бышат. Бышкандан кийин комбайн менен чабылат. Чапкандан кийин ун болот. Ун болгондон кийин кампага алып барып, анан кийин аны ун кылып тарттырып, аны бышырып, нан кылып бышкандан кийин дүкөндөргө таратат. Түшүндүңбү? Билдим. Билсең гана кайра айтсаң, кандай болот экен? Буудайдан ун жасалат, ундан нан жасалат. Анан дүкөндөргө? Дүкөнгө жиберет. Бышкандан кийин комбайнга чабат экен, э? Түшүндүң да, э? Ооба. Ясин, сен нандын кандай пайда болоорун билесиңби? Ооба, дүкөндөн. Дүкөнгө кайдан алып келет? Билбейм. Эмесе угуп тур. Буудай саргайып бышканда комбайн чаап, аларды кампага жөнөтүшөт. Ал жерден тегирменге салып, ун тартылат, ундан нан бышырылат. Эми анан бышкандан кийин дүкөндөргө жиберилет. Билдиңби? Ооба. Эмесе айтып берчи. Талаадан комбайн буудай чабат, комбайнден Тегирменге. Тегирмен. Тегирменге алып барат, анан деген ун чыгат, анан аяктан ундан нан жасалат, анан биздин дүкөндөргө алып барат. Буудайды, жүгөрүнү, арпаны, сулууну. Майдалап, ун кылып чыгарып берип турган ишкананы мекеме эме дейт, эле билдиңби? Машина, элеватор бар эле экен, кийин көрсөтөм. Ошону буудайдын баарын алып барып ошого өтөбү. Анан ошол жерден анан буудайды акырындык менен майдалап, ун кылып бере турган тетик жабдыктар бар, ошого салат. Анан ал тегеренип тегеренип, буудайды талкалап, ун кылып тияка чыгарып жетишире берет, билдиңби? Анан көз жеп атат. Дүкөндө. Дүкөндө. Иә. Дүкөндө. Дүкөн. Дүкөнгө кайдан барасың? Нан деген талаадан, талаа деле өзү өсүп калбайт. Талааны адам өз колу менен сугарып, айдап, ташын терип, тегиздеп тургандан кийин анан буудайды себет ошондой. Анан буудай ошо топурактын арасынан өсүп чыгып, буудай пайда болот. Анан буудай ушканда моминтип комбайн менен чаап алат. Чаап алып, алып келип туруп, анан тазалап, кампасына катып алып, анан кышта. Амир, сен нандын кайдан пайда болоорун билесиңби? Дүкөндөн. Эмне алабыз? Сатып келебиз. Дүкөнгө кайдан алып барат экенин билесиңби? Билбейм. Эмесе угуп тур. Береги буудайды саргайып бышат, анан комбайн менен бастырабыз, кампага жөнөтөбүз, ал жерден тегирменге салдырышат, ун тартылат, ундан нан бышырылып, силердин дүкөнгө түшүрөт. Билдиңби? Ооба. Нандын көп түрү бар болот. Аларга түрлүү таттууларды кошуп, сүт, майларды кошуп, сен мектепте күндө чай ичип аткан булочкалар бышырылат. Андан тышкары нандын көп түрлөрү бар. Андан тышкары эмне? Буудайдан еще жалгыз эле нан эмес, печеньялар чыгат ундан, булочкалар, ар түрдүү таттуулардын баарын бышырса болот. Түшүндүңбү? Ооба.